Кыйын кырдаалга ар бирибиз туш келип калышыбыз толук мүмкүн. Укук жаатында жардамга муктаж элем. Бирок жактоочунун кызматын колдонгонго менде мүмкүнчүлүк жок эле. Мамлекет тарабынан кепилдендирилген юридикалык жардам сот адилеттүүлүгү менен бардыгын бирдей камсыз кылууга, ошондой эле калктын аз камсыздандырылган жана аянычтуу катмарына, чет өлкөлүк жарандарга, качкындарга, атуулдугу жок адамдарга мамлекеттин эсебинен жогорку деңгээлдеги юридикалык жардам көрсөтүүгө жол ачат. Адвокаттардын эмгеги мамлекеттик бюджет тарабынан каржыланат. Акысыз укуктук жардам көрсөтүү борборунан алимент алуунун жолдорун көрсөтүп беришти. 17 ноябрдан 17 декабрга чейин Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги жарандарга акысыз укуктук жардам көрсөтүү күндөрүн өткөрөт. Уюмдарынын даректерин, ошондой эле кеңейтилген маалыматты Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинин сайтынан алсаңыздар болот. Болгону өзүңүздү тактай турган документ менен юстиция министрлигинин акысыз укуктук жардам көрсөтүү борборунун бирине кайрылыңыз. Кыргыз Республикасынын мамлекет тарабынан кепилдендирилген юридикалык жардам жөнүндө мыйзамы.